Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен экран аркылуу жүздөшүп турганыбызга өтө кубанычтабыз. Бүгүн сиздер менен жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу сыяктуу салмактуу маселенин тегерегинде сөз кылмакчыбыз. Бизге атайын убактысын бөлүп келип отурган коногубуз диний аалым, шейх Чубак ажы Жалилов. Сиз атайын убакыт бөлүп келип бергениңизге Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, устаз! Ушу бизде, кыргызда өзү Аллах Таалам ушу кыргыздын рухун азыктандырууда аябай эле берешен болгон экен да. Анткени Манастай болгон улуу алп чыгарманы ушу кыргыздар жараткан экен. Адабият жаатында Алыкулдай, Чыңгыздай адамдар, медицинада Иса Ахунбаев сыяктуу улуу адамдарды ушу кыргыз калкынан чыкты. Эми муну менен эмнени айткым келип атат? Ошо сизди дагы мен ошолордой орошон ойду ортого салган, элди ушундай бир туңгуюктан туура жол таап, ушу канчалаган адамдардын суроолоруна жооп таап берип, канча адамдардын тагдырларын жакшы жагына чечилишине жардам берип жүрөсүз. Мына ошол үчүн сизди мен Алла Таалам ошо бизге чексиз мээрим берип жиберген атайын насаатчы катары баалаймын да. Ошо сизге Аллахым ыраазы болсун, өмүрүңүз узун болуп, калкыбыздын бактысына дайыма бар болуп, ден соолугуңуз чың болуп жүрө беришин каалайм. Ошо бүгүнкү биздин темабыз «Канткенде адам болот» деген теманын тегерегинде сөз кылсакпы дедик эле да. Бул жакта эми адам деген, Аллах Таалам бизди ушундай ардактап, адам кылып, бүт жаратылгандарды ошо адамга баш ийдирип, ошо жер жүзүнө халифа кылып койду да. Ушул учурда биз, адамдар, кандай ошол адам деп жараткан сыймык, адам деп жаратып койгонуна сыймык менен алып жүрөбүзбү же болбосо айбандан төмөн, иттен пас болуп кеткен дагы адамдар чыгып атабы? Бул эми ушул учурдун бир көйгөйү сыяктуу да. Ошого сизди атайын ушул темада кеп козгоп, акыл насааттарыңызды айтып берсеңиз деп сурандык эле. Мисалы, сиздин бир интервьюңузда айттыңыз эле да, адам, мусулман адам үч нерсеси толук болгондо гана чыныгы мусулман болот депчи. Ошону бир ачыктап айтып берсеңиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи роббил аламин, вал акибату лил муттакин. Саллаллаху таала аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ушундай долбоордун ачылып жаткандыгы чындыгында мен үчүн кубанычтуу. Бул ошол пайгамбарыбыз алейхисалам алып келген осуятын, адамдарга бакыттын жолун тартуулаган өзүнүн көркөм динин жеткире турган минбарлардын катарын толуктайт деген терең ишенимдемин. Албетте, сиз сөз башында кириш сөз келтиргендей, кыргыздын залкарларын. Залкар деген ким? Залкар — улуулардын улуусу. Айтматов, Алыкул, Осмонов, андан сырткары ошол эле биздин Сагынбай, Саякбай баштаган Дөөш агалар, медицинадагы, башка дагы кыйындар бар. Эми мен жеке өзүмдүн баамымда адамдарды үчкө бөлүп жүрөм да. Биринчиси — булар тарых жасаган инсандар. Бул ошол сиз айтып аткандар, ошол биринчи топко кошулган улуу инсандар, тарых жасоочулар. Ал эми экинчилер — ошолордун тарыхын жазып калтырган жазуучулар, журналисттер. Ал эми үчүнчүлөр — ошол жазылып калынган тарыхтарды окуп, тамшанып, ырахат алып, ошолордой болгусу келип жүргөн адамдар. Мен өзүм ошолордун үчүнчүсүнө кошуп жүргөн адаммын. Анткени ошол улуу залкарлардын басып өткөн жолу, булардын аткарган иштери, сүйлөгөн сөздөрү, таасын кептери, кемеңгер ойлору бизге дайыма мындай бир шыктандырып турат деп айтсак туура болот. Анан эми менин айтып аткан сөздөрүмдүн баардыгы жеке өзүмүн мындай акыл толтомдон чыккан нерсе эмес деп айтат элем. Болгону ошол мен окуп аткан илимдин берекеси деп айтар элем. Эгерде кайсы бир адамдарга кеңеш берип, алардын туура жолго түшүүсүнө себеп болгон болсом, ошонун баардыгы ошол мындай бир толук болуп түшкөн, эч качан кемчилиги болгон эмес, адамдар толук бактылуулукка жеткирген диндин өзүнүн мындай бир пайдасы. Мына ушул дин ушул деп айтар элем. Албетте, адам баласы, мисалы үчүн, менден мындай көп суроо суралган учурда. Ошол адам мусулманчылыгы кантип толук болот деген суроону бергенде, мен ошол адамдарга түшүнүктүү болсун үчүн башка бир картинаны айтып берем дагы. Ошол картина сыяктуу эле дин дагы ушундай адамдай сыяктуу болот. Мисалы үчүн, адамдын өзүндө мындай биринчи анда рух болуш керек, жан деген сөз, андан кийин адамдын денеси болуш керек жана адамдын өзүнүн акыл эси болуш керек. Эгерде ушул үч нерседен бирөө кемип кала турган болсо, адам жок же жарым эсеп болот да. Мисалы үчүн, денеси жок адам элестете албайбыз. Анын колу, буту, мүчөлөрү болуш керек. Андан жан болуш керек. Эгерде адамдын жаны кетсе, дароо эле аты өчүп эле өлүк же маркум же сөөк деп калабыз. Ошондой эле адамдын акылы толук болуш керек. Эгер акылы жок болсо, бул байлама жинди болуп калышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн деги эле соо адамдардын катарынан чыгып калат да. Ошондуктан кайсыл бир адам адам деген атка мындай бир татыктуу болуш үчүн акылы, руху жана ошондой эле анын дене бою толук түрдө бирин бири камтып турууга тийиш болот. Ошол сыяктуу эле мусулман дини дагы мына ошондой. Карап көрсөңүз, эгерде ошол мынакей могу Малайзия, Индонезия сыяктуу үлкөн ааламдын адамдары эмне үчүн мусулман болушкан? Булар чыныгы, таза, толук мусулмандарды көрүп, ошолордун толук мусулманчылыгы булардын көңүлүн сүйүнткөндүгү үчүн булар мусулман болушкан. Ал эми карап турсак, азыркы учурда кээ бир адамдар мусулман деп айтсаң, жүрөгү түшүп, коркуп, же болбосо мусулман болом десең, ушундай өлкөдө болосуң, тигиндей болосуңбу деп, мындай адам өлтүргөн, адам тоноп алган, адамдын укугу тебеленген бир фактыларды келтиришет да. Мунун кайсы бир деңгээлде чындыгы дагы бар, анткени адамдар ошол исламды толук карманбай калууда, ошол мусулманчылык кемчил болуп калууда. Мисалы үчүн, ошол адамды айтканда, адамдын руху, акылы жана анын денеси дегендей эле, исламдын өзүнүн ошол денеси сыяктуу болгон фыкых деген көз караш, түшүнүк бар, илим. Андан сырткары ошонун бир жаны болгондой акыйда деген түшүнүк бар жана анын руху болгондой, акыл эси болгондой бул тасаввуф деген илим бар да. Эгерде бир адам ошол фыкых маселеси боюнча анын жүрүш турушу, кылган эткени, ошол дене бою менен жасала турган баардык жумуштары шариятка ылайыктуулугун ылайыктап бере турган илим бул фыкых илими. Демек, мазхаб карман, ошол мазхабтын айтуусу боюнча же болбосо шариаттын өкүмдөрүн так аткара турган болсо, бул биринчи шарты. Мисалы үчүн, азыр биздеги ислам экономикасы боюнча же болбосо ууруларга колдонулган жаза боюнча же болбосо мамлекетти башкаруу системасы боюнча, мечиттердин курулуусу боюнча, ошол эле жерде могу жаштардын, аялдардын, карылардын, балдардын укуктары сакталуусу, билим алуу жана башкалардын баардыгы мына ошол фыкых тармагына кирип кетет. Ал эми экинчиси, адамдын акыл эсин камтыган нерсе бул акыйда, анын дүйнө таанымы, эмнени кантип таанышыбыз керек, бул жашоого кандай көз карашта болушубуз керек жана ошол ахли сүннө вал жамаат акыйдасын туура кармануу деген сөз болот. Үчүнчүсү бул тасаввуф, бул жүрүш туруш эрежелери, адеп ахлак эрежелери. Бул адамды бийиктикке жетелеген, канткенде сабырдуу боло алабыз, канткенде биз каниеттүү боло алабыз деген түшүнүктөр да. Эгерде бир адамда анда фыкых болуп, акыйда болуп, бирок тасаввуф болбой турган болсо, бул ташбоор исламдын сүрөтүн бизге көрсөтүп коет. Эгерде кимдир бир адамда тасаввуф болуп туруп, бирок фыкх болбой турган болсо, анда бул адамдарга башаламандыкты туюндурган болот. Эгерде карап көрсөңүз, ислам ааламындагы жамааттардын баардыгы мындай бир өздөрүн туура деп сезишет да. Бирок эмне үчүн баардыгы туура болсо, баардыгы бир китепти карманса, бир кыбланы каранса, бирок булардын жолдору башкача, школалар бөлөк болуп калат дегенде, ошол үч жанагы үч биримдик, үч жанагы тутум ошо бири бирине тең салмактуу абалда болбой калгандан келип чыгат да. Кээ бирлер фыкх илимине маани бериши мүмкүн, ал эми башка бирөөлөр акыйдага маани берип, фыкка маани бербей калышы мүмкүн, а башка бирөө тасаввуфка маани берип, акыйдага же фыкка маани бербей калышы ыктымал толук түрдө бар да. Ошондуктан ошол качан гана биз толук исламды көрсөтө алабыз? Үч багыт бирдей алынып кетилгенде: тасаввуф, фыкх жана акыйда. Ошол сыяктуу адам дагы ошол акыл эсин дагы бирдей тарбиялап, дене боюн бирдей тарбиялап жана жан дүйнөсүн бирдей тарбиялай турган болсо, толук адам болот да. Анын акыл эси жакшы болуп, анан ден соолугу чың болуп, бирок жан дүйнөсүндө аксактык бар болсо, анда бул адам башка бирөөгө жакшылык кыла албай калат. Анын жан дүйнөсү жакшы болуп, бирок ден соолугу чың болбосо, анда бул дагы башка бирөөгө жардам бере албай калат. Ошол сыяктуу эле адамдын дүйнө таанымы дагы эмне өз ордунда боло турган болуш керек. Демек, адам өзүн мына ушул нерселер менен туура тарбиялай турган учурда чыныгы адам болуп эсептелет. Билесизби, пайгамбарыбыз алейхисалам бир осуяты бар. Ден соолугу күчтүү, чың адам, күчтүү адам Кудай Таалама алсыз адамга караганда көбүрөөк мындай бир жагымдуу, жакшы көрөт Кудай Таалам деген сөз бар. Дагы аалымдар айтышат, ошол чың, ден соолугу чың дегенде, бул ден соолуктун мындай бир физиологиялык гана мааниде эмес, балким акыл эстин чыңдыгы, пикирдин түздүгү, ден соолуктун чыңдыгы, ошондой эле экономикалык, материалдык мындай бир багытта дагы анын мындай бир адал оокат менен ырыскы таап, башкаларга да ырыскы бере турган, ошого себеп боло турган деңгээлде жетишүүсүн шарт деп айтышкан. Ошол жанагы сиз баамдаган, мен айткан сөздөр мына ушул үч багыттан турат деп айтсам туура болот. Мына ушул учурда адамдар өзүнүн көпчүлүгү, баарыбыз эле мусулманбыз деп, өздөрүн мусулманбыз деп санайт да. Бирок ошол мусулманбыз деп кээ бирлери Аллахты чындыгында маани бербей, каплет сыяктуу болуп жүрүшөт. А кээ бирлери Аллахты моюндайт дагы, бирок ошонун буйруганын кылып, кайтарганынан кайтып дегенге, ошого ибадатка анчалык маани бере албай же болбосо ошону алып кете албай жүрүшөт да. Негизи бул жагынан ошол өздөрүн негизи ибадат кылайлык деп ойлошот, бирок кадам таштай алышпайт да. Ушул адамдарга мен муну айтып атканымдын себеби, көпчүлүк ошондой да. Ошолорго кандай кеңештер берер элеңиз? Бул боюнча мындай бир эң эле кызык маселе. Жакын күндөр жана биздин паспорттогу улуттуу деген графаны алып коюлуп, анан көп адамдар ошого каршы чыгышты: мен деген кыргызмын, мен кыргыз болушум керек, паспортумда кыргыз деп жазылыш керек деген. Анан мен аябай таңдандым. Мисалы үчүн, паспорт деген түшүнүк биздин жашообузга кирип келгендигине бир 70-80 жыл болду. Ага чейин паспорту жок жашаганбыз. Төрөлгөндө, жазда төрөлгөм, күздө төрөлгөм, тиги жер титирегенде, анан сел каптаганда деп эле айтып келет да кыргыздар. Анан ошол кылымдар бою бирок улут деген сөз жоголгон жери жок да. Мисалы үчүн, Манастын же Семетейдин кыргыз экендиги паспорту менен белгилүү болгон эмес да. Эгерде биз ошол паспортко улут деген графаны жазып койсок, кайра ошол улуттун биримдиги, мен ойлойм, жоголуп кетет деп. Анткени ошого таянып, паспорт аркылуу улутун аныктап калганда, анда башка улуттар дагы өзүн кыргызмын деп жазып, ошону менен кагазга өтүп кетмекпиз да. Бул кайсыл тенденция менен түшүндүрүлөт? Мисалы үчүн, кыргызда оозеки маданият өтө күчөгөн, жазуу жок болгондугу үчүн. Манас, өзүңүз айтып өткөндөй, миллион сап Манасты айтышкан дагы, азыр ошол манасчылар миллион сап айта албайт. Анткени бизге жазуу маданият, жасалма жазуу маданият киргизилгенден кийин, биздеги оозеки маданиятты өөрчүтө турган иммунитет начарлап кетип, мындай бир жаттай албай калдык да. Ошол сыяктуу эле ошол жанагы кээ бир адамдар бар, ислам дегенде ошол аты менен мусулман болуп калса, кыргыз болгондугу үчүн же мусулман ата энеден төрөлгөндүгү үчүн эле өзүн мусулман деп сезип, мен деле мусулманмын деп айтып, анан ошону менен Кудайдын астында бейишке кирип кете берем дей турган болсо, албетте, бул адамдар чоң жаңылышат. Мисалы үчүн, пайгамбарыбыздын бир осуяты бар. Ал осуятта айтылынат: кимде ким өзүнүн намазын тургузса, өзүнүн динин тургузганга барабар. Эгерде намазын тургуза албаса, анда бул адамдын дини турган эмес деген сөз да. Мисалы үчүн, дагы бир өтө бир одоно мындай бир салыштыра турган болсок, эгерде бир адам үй салдым деп кыялданып эле, бирок үй салбаган болсо, анын кыялындагы үй болуп калбайт дегендей эле кеп да. Анан тилекке каршы, акыркы учурда биздин кээ бир саясатчылар, башкалар ошол биз деле мусулманбыз деген сөздү көп айтып, бирок ошол учурда динге мындай практикалабай турган, амал кылбай турган мындай көбөйүп кетти дагы, адамдар көрүп, жөн эле мусулман болсо болот турбайбы деген түшүнүк калыптанып калды. Чындыгында бул эки жүздүүлүк. Эгерде мусулман адам ошол намаз окубаса, пайгамбардын осуяты бар: биз менен бизден башкалардын, мусулмандар менен мусулман эместердин ортосундагы айырмачылык бул намазда. Кимде ким намазын тургузса, динин тургузган болот, кимде ким намазын тургузбаса, динин тургузбаган болот деген өтө жөнөкөй айтылынган өзүнүн осуяты бар. Ошондуктан мусулманмын деп айтып, бирок динге кире албай аткан адамдар чындап эле ошол диндин маани маңызын түшүнө албай атат деген сөздөй эле да. Ошондуктан мен айтар элем, эгерде биз чындап бактылуу боло турган болсок, анда ошол динибизди толук карманганда бактылуу болобуз. Анан магазинде көрүп, дүкөндөй көрүп, ошондон керек буюмду алып, калган керек эмес дегенди таштай турган болсок, анда биз эч убакта толук мусулман боло албай атабыз да. Адамдын бактылуу болушу анын мусулман болуусуна түздөн түз байланат дагы. Ал эми мусулман болуусу ошол динди толук кармануу менен. Эгерде мүмкүнчүлүгү жетпей калган жер болсо, анда бир жөн. Бирок өзүнүн каалоосуна жараша, өзүнүн дүйнө таанымына жараша, ушул өкүмдөрдү аткаралык, бул өкүмдү аткарбай эле коелук, ушинтип мусулман болсом боло берет деген, бул өзүн курулай алдоо. Же болбосо жанагы анекдот деп айтылынгандай нерсе: бир илгери бир ашкананын жанында бир адам кетип баратса, курсагы ачып, анан жанагы булоолонгон мантуунун жытына ырахат алып туруп калат. Анан туруп калса, анан кожоюну келип айтат. Акчасын төлөп кой сен дейт. Анан кантип акча төлөйм жебеген мантууга десе, сен жебесең дагы жытын жыттап, ырахаттанып, бир мындай бир кайф кылбадыңбы сен десе, анда тиги апенди ойлонуп отуруп, андай болсо мен да акысын төлөп коеюн деп, тыйындарын алып чыгып, колуна салып алып, шылдыратып угузуп, уктуңбу акчанын үнүн, эми ошондой эле мен сага төлөдүм дейт да. Ошол сыяктуу жанагы мантынын жытын жыттап мас болгондой эле, мусулманмын деп атын айтып алып жыргаган менен, бул эч кандай ал мындай бир ысык суктан тосо албаган жөн эле кургак ислам болуп калат. Ошол, мисалы, биз акыр бүтөр күнү белгилүү жашоодо, убактылуу жашоодо жашап атканыбызды билип турушуп, эме, ошол өзү тиешелүү эмени кыла албай жүрүшөт да. Мен айтайын дегеним, мисалы, биздин ушул жашообуз өзү акыретке болгон даярдык, даярдануу мезгили сыяктуу да. Ушул ар бир күнүбүз, ар бир эмебиз, кылган амалыбыз ошо акыреттин үрөнү сыяктуу да. Мен ошону негизи кичине эле акыл жүгүрткөн адам ошону түшүнсө болот да. Анан кийин мен ошол кээ бир көпчүлүк жаштар ошол жагында, ойлонуу жагынан дагы акшашабы деп ойлойм да. Ошо эме, ой жүгүртүү, биз кайдан эле мына бош эле нерселерге, күнүмдүк эле оокатка мал сыяктуу эле курсагын тойгузуп, анан кеч кирип уктап, кайра туруп, ушундай ойлонуу жагын дагы өнүктүрүү жагын дагы, ойлонуу маданияты да калып кеткен сыяктуу да. Анализ жүргүзүп, мисалы, кичине эле ойлонсок, мисалы, биз акыретке деген бул үрөн экен да. Ошо үрөндү биз ушул жерде өндүрөт экенбиз. Ошо акыретке даярдык кандай болуш керек негизи бул жашообузда? Ак менен каранын күрөшү тынымсыз уланат. Мисалы үчүн, мындан бир 50 жыл мурдагы жаштар менен азыркы жаштардын мындай бир алек болгон, машгул болгон нерселерин карап көрсөк, өтө эле айырмасы бар. Азыр ошол адамды ойлонгондон тосо турган өтө көп мындай бир иш чара бар да. Мисалы үчүн, телефондон, интернет аркылуу же болбосо телевизор аркылуу же болбосо ачылың атайын мына клубтар аркылуу ошол жаштарды ойлоно турган мүмкүнчүлүктөн ажыратып коюп туруп атабыз биз. Ошондуктан азыр адамдар ойлонгонго мындай араң уктаганга убакыт табышат, араң тамак жегенге убакыт табышат, а бирок кээде үйлөнгөнгө да убакыт таппай жүрө беришет, кээде ойлонгонго убакыт табышпайт. Анткени шайтан ушунчалык деңгээлде, шайтандын жардамчылары адамды ойлонбой турган мүмкүнчүлүк жаратып коюшту. Чындыгында Курани Каримде көптөгөн аяттарда алар фикир кылышпайбы, ойлонушпайбы, терең көз салып көрүшпөйбү деген көптөгөн аяттар келет да. Адам ошол азыраак ойлонуу менен өмүрүнүн бүтүндөй бир багытын өзгөртө алат. Мисалы үчүн, чоң чоң тарыхчылар же тарых жасаган чоң чоң залкар инсандардын баардыгы бир азыраак ойлонуудан кийин өздөрүнүн турмушунун багытын өзгөртүп, инсаниятта, тарыхта өзүнүн ордун калтырышкан. Чындыгында азыр ошол адамдарды кээде мындай өзү менен өзү болуп, намаздан мурдараак келип же намаздан кийинчерээк олтуруп, мен эмне үчүн жашап атам, малдан эмне айырмам бар меники деген мындай бир түшүнүктөр сөзсүз ойлонуш керек, ойлонгонго мүмкүнчүлүк бериш керек. Жанагы тарикатта, тасаввуфта ошол адамдын хальват дейт. Хальват дегени өзү менен өзү болуу, тафаккур кылуусу. Бул жанагы йогада деле бар ушундай нерселер, а бирок исламда таптакыр бөлөкчө. Адам ошол өзүнөн чыгып, өзүн үстүрттөн карап, эмне кылып жашап атасың, кантип жүрүп атасың, бир күнүңөн экинчи күнүн айырмасы барбы, жокпу деп, ошого баам салуу, сареп салуу деген өзүнчө иш чара, ушундай бир институт. Ошону мындай бир ишке ашыруу керек деп айтар элем мен. Кээде көлгө барганда жалгыз болуп, көлдүн кереметин көрүп, тоону көрүп, мисалы үчүн, айтор башка нерселердин баардыгын көрүп, ошондон жашоонун максатын мындай издеп тапканга аракет кылуу керек болот. Албетте, ислам мунун баардыгын бизге түшүндүрүп айтып берген, бирок ошол түшүндүрүп айтып берген исламды ким угат деген маселе мына ушундай болуп турат. Азыр чындыгында, эгерде биздин жаштарыбыз же аксакалдарыбыз деле жаштай болуп калышкан, мынакей улуу залкарларды айтып өттүк, баардыгы өтүп кеткен залкарлар, мисалы үчүн да. Демек, адамдагы атак даңк, кадыр бар, байлык же болбосо адамдагы мындай эстүүлүк адамды сактап кала турган болсо, түбөлүктүү болуп кала турган болсо, анда бул адамдар өлбөш керек эле. Албетте, булар өлгөн жок булардын иштери, эмгектери менен, а бирок биз деле эртең өлөт экенбиз го же кетет экенбиз го. Ошондо кантип жооп берем деген жанагы суроо ар бир адамга келиш керек. Эгерде суроо келбесе, анда жанагы мал деген ошол малдын айырмасы жок адамдан, эгерде адам ойлонбой турган болчу нерсени. Азыр, мисалы, көп жаштар, эми баардыгы эмес да, баягы ойлонбогон, аябай өсүп, өзгөрүү болуп атат, өнүгүү болуп атат. Бир алдына максат коюп, өзүнүн статусун билип, мен мобу деңгээлде экенмин, мындай кылсам болот деген жаштар да көп да. Эми ошол, мисалы, ийгиликке жетишкендердин сырын эми ар бир ойчул ар кыл айтат да. Ошолорду сиз кандай айтат элеңиз? Биринчиден, албетте, Кудайдын оомат берүүсү болот сөзсүз түрдө. Адам өзүнүн колунан эч нерсе келе албайт, болгону Кудайдын оомат берүүсү керек. А бирок ошого мындай бир себептерди кармануу сөзсүз түрдө зарыл болот. Эгерде мен кайсы бир азыраак бир мындай бир ийгиликке жетишкен болсом, ошол ошо Кудайдын жана айкөлдүгүнөн кийин себеп болгон нерсе бул ошол китепке болгон махабат, китепке болгон сүйүү деп айтар элем. Эгерде биз ошол балдарыбызды китеп менен байлай турган болсок, китепке болгон алардын сүйүүсүн мындай бир козгой ала турган болсок, анда китеп аркылуу биздин балдарыбыз көптөгөн ааламга чыгып кетмек. Азыркы учурдагы жанагы массалык маалымат каражаттары же болбосо интернет булагындагы ар кандай тармактардын баардыгы ошол адамдарды чындыгында китептен алыстатып, маалыматтын өзүн гана алганга түртүп койду. А биздин балдарыбыз темирден мындай бир айырмасы жок мындай бир жандууга, макулукка айланып калышты да. Эгерде биз ушул акылмандардын китептерин байлай ала турган болуп, китеп менен дос кыла турган болгон мындай бир деңгээлге жетип алсак, анда биздин балдар, биздин келечек муун мындай жаман абалдан албетте суурулуп чыккан болоор эле. Анан экинчиси, сөзсүз түрдө ошол ата эненин кылган салымы. Ата эне ошол балдарына тили менен айтпаса дагы, өздөрүнүн жашоосу менен көрсөтүп берүүсү, балдарга кайсы бир деңгээлде мындай бир жүктү жүктөөсү милдеттүү болот. Азыркы учурда ошол балдардын курсагын тойгузуп коюу, кийимин бүтүн кылып коюу менен гана балдарды карап койдум деген түшүнүк, айрыкча биздеги жумушсуздук болуп, Орусияга, Европага, Казакстанга, Кытайга чейин агып кеткен биздин ата энелер, алардын балдары каралбай калды, ортодогу мамиле үзүлүп калып, ошол балдарыбыз жанагыдай, эми айтсам одоно болот, бирок Айтматов айткан маңкурттук деген мындай бир түшүнүк бизде көбөйүп бараткандай таасир калтырат. Анткени ата эне менен баланын ортосундагы карым катнаш үзүлгөндөн кийин ошол маңкурттук деген нерсенин башталган жери мына ушул болот. Эми айтор, кандай деп айта турган болсом, ушул мындай талыкпаган эмгек, анан ата эненин берген жакшы тарбиясы, коомдун берген тарбиясы, китепке болгон сүйүү, мына ушул нерсе ошо Кудайдын оомат берүүсүнө себеп боло турган негиздер деп мен айтар элем. Ошол адамда өзү жаралуусунда баягы бактылуу болууга умтулуу бар да. Эми ошол биз эми кандай болгон чакта дагы ошо динди кармансак гана бактылуулукка жетишет экенбиз да. Чындыгында ар бир адамдын бактылуу болуу мүмкүнчүлүгү бар. Кээ бир адам «мен төрөлдүм, менин тагдырыма жазып койгон экен, ошого ушинтип жүрөм да» деген сөз, бул мындай келесоолук деп айтсак туура болот. Ар бир адам эгер ошол берилинген мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, ошол диндин негизинде жашай турган болсо жана ошонун негизинде аракет кыла турган болсо, сөзсүз түрдө бактылуу болууга мүмкүнчүлүгү бар. Андан сырткары ислам ушунчалык көркөм дин, адам өзүндө бар нерсенин өзү менен бактылуу боло турган мүмкүнчүлүктү бере алат да. Эгерде бир адам «мен эркек болсом, ушундай болот элем» дейт, жок, ал аял болуп деле толук бактылуу боло алат. Кээ бирөө айтат: «Эгерде менин боюм 2 метр болгондо, мен деген бактылуу болмокмун» дейт. Жок, сен ошол 1,5 метр тапичкеси менен кошулуп 1,5 метр бою болсо деле, ал бактылуу болуш толук түрдө мүмкүн. Же бирөө инвалид болуп калса, «мен инвалид болбогондо ушундай болмокмун» деп айта берет да. Булардын баардыгы шайтандын васвасасы. Эгерде биз динибизди туура түшүнө турган болсок, адам өзүндөгү бар нерсенин өзү менен толук түрдө бактылуу болуп жана башкаларга бакытты жеткире алат деп. Өзүнүн адамдык сапатын сактап. Сактап, албетте. Сактап кала алат. Албетте. Ошо сиз дагы биздин ошо бүгүнкү маегибизге келип, өзүңүздүн кеңешиңизди берип, убактыңызды бөлүп, алтын кеңештериңизди айтып бергениңизге Аллах ыраазы болсун. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалайм. Кудай Таалам жакшылык, оомат берсин. Ушул баштаган ишиңиз уланып, төгүлбөй, чачылбай толуп, элге, жерге, Кудайдын астында уят кылбай турган даражага жеткиргенди Кудай Таалам насип кылган болсун. Рахмат сиздерге. Ушул сиздин нурдуу жүзүңүздөн жылмаюу кетпей, дайыма чың ден соолукта болуп жүрүңүз. Аллах ыраазы болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан эфир толкунунда көрүшкөнчө, ассалам алейкум.